Алданып калба. Бүгүн дароо романтик вампир деп коебуз. Вампир эркектер көбөйдү да. Дароо романтик вампир мындай келет, караса, кандуу бирөө турат, канын ичиш керек. Ал үчүн баардык нерсеге даяр. Неге? Ошол нерсени көрүш керек, ошо шоколадты жемейинче койбойт да бул. Ал үчүн баардык нерсени кылат. Бир ай ичинде тынбай ошол гүл дейсиңби, подарка дейсиңби, мишка дейсиңби, айткан нерселериңди бүт алып берет. Анда акча дагы көп, акылы дагы толтура, беш деген беш языкты билет, акыл дагы сонун, бирок ыйманы жок да. Эптеп канын шоргондон кийин, шоколадты жегенден кийин кетип калат. Ага чейин сен бүт үмүт кылып ойлонуп турасың сен: «Бул мага 100% меники болду, сүйүп калды, башка кылды», — дейсиң, ошентип ойлойсуң. Дароо романтиктерден корк. Сага баардык нерсени берет, сен өзүңдү арнагандан кийин копейка экендигиңди, эч кимге кереги жок тыйын экениңди түшүнүп каласың. Ойлон, ойгон. Бирөө гүл берип атабы, бирөө жылмайып атабы, бул коркунучтуу маселе, бул өтө өтө коркунучтуу маселе. Эгер эркек тараптан келсе, дароо романтик эркектерден корк. Мындай эркектер өтө кооптуу, коркунучтуу болуп эсептелет. Сен күтүп жүрө бересиң, анан кайра кайра «Бул меники болду, болду, эми ушундай, ушундай», — деп. А ал болсо дароо экинчи шоколад чечтин аракетин кылып аткан болот.